Корооңузду эмне менен тоссом деп ойлонуп турган болсоңуздар, достор, биз Ош шаарындагы эң мыкты, эң сапаттуу жана ошондой эле эң кооз формалары бар атайын еврозабор чыгарган жерге келдик, достор. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Биз буга чейин ээси менен дагы сүйлөштүк. Чындыгында абдан сапаттуу, жакшы чыгарып жатышыптыр, достор. Бир 5-6 жылдык стаждары дагы бар экен. Андыктан биз сиздерге көрсөтөбүз. Эгерде биздин атыбыздан келе турган болсоңуздар дагы, сөзсүз түрдө скидкаларды кылып берет, достор. Шаар ичинде жеткирип берүүлөр бар, орнотуулар бар дей коюңузчу. Азыр биз сиздерге толугу менен кандай формалары бар, кантип жасалат, баарысын сиздерге көрсөтөбүз, достор. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Мынакей, достор, даяр болгондорун сиздерге көрсөтүп баштайлы. Бул 2025-жылы хит болуп аткан, бул 3D кирпич деп айтылат экен. Андан соң дагы мынакей тажысы бүт, достор. Мен дагы бир баса айта кетүүчү нерсе: бүт калыптар 2025-жылы тренд болуп аткан калыптар экен, жаңы калыптар. Бул калыптар көпчүлүк ушул еврозабор чыгарган жерлерде жок. Андыктан бул жактан өзүңүздөр келип дагы кенен таанышып көрсөңүздөр болот же болбосо номерге байланышка чыга турган болсоңуздар, кантип курулган, кантип жарашкан, сиздерге сүрөттөрүн дагы таштап берет буюрса. Мынакей, көрүңүздөр, бүт жаңы моделдер. Бул жигиттердин опыты дагы көп жылдан бери иштешет. Почти Ош шаарын алгачкылардан болуп ачкан десе дагы болот, достор. Сапаттары мынакей, өзүңүздөр көрүңүздөр. Мынакей, жылмакайлыктары дагы аябай сонун жасалган. Бул көрүп турганыңыздар, достор, бул пескоблок эмес. Бул эгерде сиздер заборуңуздарга фундамент куюп ала турган болсоңуздар, дал ошол фундаменттин үстүнө эле атайын арматуралар коюлуп, бунун ичине цементтен куюлуп, дал ушул нерсеге эле орнотуп кете беришет экен, достор. Кеттик, достор, мен азыр дагы жаңы ачылганын көрсөтөйүн сиздерге. Бышыппы деп атасызбы? Укканым. Бисмилла. Мынакей, достор, ушинтип даярдалат. Бул баягы эң үстүңкү катмар экен. Бисмилла. Бул дагы мына, көрдүңүздөр, мынакей, жаңы форма, достор. Дал ушинтип даярдалат, достор. Цементтин качествосу дагы атайын жакшысынан кошушат. Бул дагы мынакей кооз, аябай сыйдаң, сонун чыккан. Сапаты аябай жакшы. Буюрса, катыгандан кийин бул ушул дагы орнотулганы кете берет. Бул дагы үстүңкү катмары, достор. Көрдүңүздөрбү, аябай бир башкача сонун форма экен бул дагы. Эгер мен койсом, ушуну тандайт элем, достор. Анан мына жерде сетка мактын сапатын көрсөтө кетейин, достор. Мынакей, сетка мак дагы, достор, мынакей, атайын жоон жоон зымдар менен жасалган, аябай катуу, сонун, достор. Буюрса, койсоңуздар, эгерде үйүңүздөргө кое турган болсоңуздар дагы, бир топ жыл кызмат көрсөтөт деген үмүттөбүз, достор. Достор, мынакей, дарегин айта кетейин, достор. Дареги аябай жеңил. Мынакей, шаар жактан келгенде мына Райол Моторсту баарыңыздар билесиздер. Жал ушул Райол Моторстон эле бул мына оң колго бурулсаңыздар, ото дөңгө чыксаңыздар, ошол жерде, достор. Чыкканыңыздар да ушул жерде жайгашкан, достор. Келесиздер, биздин атыбыздан келе турган болсоңуздар, сөзсүз түрдө сиздерге скидкасын кылып берет. Канча пайыз кылып бересиз биздин атыбыздан келгендерге? Арзандатып беребиз. Арзандатып бересиз, а? Болду. Жакшы эле арзандатып беребиз. Болду, жакшы кылып арзандатып берем деди, достор. Келе бересиздер.